Өткөн жылы өнөр жай өндүрүшүндө көрүнүктүү делген 30дай ишкана ачылды. Мунун натыйжасында миңдеген жаңы жумуш орундар түзүлдү. Буга катар чакан жана орто ишкерликтердин да саны өсүп, жаңы долбоорлор 300гө чамалады. Аймакта жыл ичинде жаңы ири жана орто 33 өнөр жай ишканасы ишке берилгени болуп жатат. Алар Аталык жем заводунун мал тоюп даярдоо комбинаты Ысык Ата району капиталдык салым 430 миллион сом. Агро Кейжи Москва району Түктүн жибин чыгаруучу ишканасы капиталдык салым 185 миллион. Жар птица Ысык Ата району 363 миллион сом, жылына 45 миллион даана жумуртка чыгарылат. Жалпы түзүлгөн жумушчу орундар боюнча айтып кетсек, жалпы 24401, анын ичинен өнөр жай өндүрүшүнө 1248, чакан ишканаларда 1814, айыл чарбасында 12189, социалдык тармактарда 868, курулушта 4600, калган тармактарда 3682. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 3364 жумушчу орунга көп. Маселен, Москва районундагы Кыргыз продукт бору мөмө жемиштерди тоңдуруу заводу өткөн жылдын соңунда ачылган ири ишканалардын бири. Мөмө жемиштерди дароо тоңдуруучу мындай завод Кыргызстанда биринчи жолу ишке кирүүдө. Логистикалык кампага 4000 тонна жашылча жемиш батат жана ишкерлер өлкө боюнча 1000ден ашуун дыйкандан жашылча жемиштерди сатып ала алат. Бул жерде ошол айыл чарбанын 16 тур продукциясы тоңдурулуп, чет мамлекеттерге чейин жеткиргенге мүмкүнчүлүк болуп атат. Бул жерде дагы 1000ге жакын чарбалар менен ошол ишкана иштеп, бүгүнкү күндө 42 жумушчу ал жерде иштешип жатат. Андан сырткары чоң птица фабрика курулуш иштери жүрүп жатат. Бул жерде дагы 100ге жакын адам жумуш менен дайыма камсыз болот. 80 миллион жумуртка жылдык өндүрүлгөнгө мүмкүнчүлүгү болот. И ошол эле мезгилде ошол жанагы 200ден ашуун асыл тукум койлорду дагы алып келип ошол жерде жайылтууга мүмкүнчүлүк болуп атат да. Ал эми ушул эле райондогу кап чыгарган цех күнүнө 60 000 даана мүшөк түрлөрүн даярдап, атамекендик өндүрүштүн өнүгүүсүнө өбөлгө болууда. Азыркы тапта un жана кумшекер каттарына түшкөн буйртмалар облус ичи эле эмес, алыс аймактардан дарбын. Буга дейре керектөөнүн басымдуу бөлүгү Казакстандан алынып келинсе, эми ишкана өлкө керектөөсүн дээрлик толугу менен камсыз кылууга белсенүүдө. Бир жылдан бери ошо биздин заводубуз мишок менен алектенебиз, мишок чыгарабыз, то есть унду мишокторун чыгарабыз. Анан бул биздин өзүңүздөр көрүп тургандай 2 станок бар. Бул өзү Кытайдын станогу болот. Бул жагында турган болсо Ирандыкы. Бир суткасынан, например, биз 50-60 миңге чейин мишок чыгара алабыз. Эң чоң сумма эмеде көлөмдө деп айта алсам жаңылбайм. Быйыл дагы 32 ишкананы ачуу көздөлүүдө. Бул завод-фабрикалар ишке кирсе, 13 миңдей жаңы жумуш орундары түзүлмөкчү. Кара Балта шаарында, Жайыл районунда ири текстиль фабрикасы ачылганы турат. Азыркы убакта Жексина текстиль деген бүт болгон шаймандарын алып келишти. Азыркы убакта ачабыз. Андан тышкары деген мына бизде Ивановка, Ысык Ата районунда кафелдик завод ачылгандан турат. Аталык групп жем заводун ачты. Риха ошондой эле өндүрүүчү жай ачылды, жем заводу. Негизинен 68 проект бар Кыргызстан Республикасынын, именно Чүй облусунда 68 проект бар. Ошонун баары ишке аша турган проекттер, буюрса келерки жылдары ошонун баары ишке берилет. Азыркы тапта инвесторлорду тартуу жана аларга шарт түзүүдө салмактуу иштер жүрүп жатат. Атап айтканда, инвестициялык долбоорлорго өнөр жай жерлер үчүн 674 гектарга жакын жер тилкелери бөлүнүп берилүүдө. Белгилей кетсек, былтыр Чүй облусу менен бир катар чет өлкөлөр ортосунда 12 келишим түзүлгөн. Нурайым Бейшеналиева, Жумоо Исманалиев, УТРК Чүй.